президенттин маалымат катчысы эрбол султанбаев фacebookтагы баракчасына шершов боюнча жазган президент садыр жапаров шершов боюнча маалымат бергенден кийин азимбек бекназаров мамлекет башчысын кимдир бирөөлөр адаштырып жатат деген пикирин билдирди жыйынтыгында президенттин дагы азимбек бекназаровдун дагы айткандары туура болуп чыкты көрсө шершовка козголгон иштер болгон экен бирок эки миң он беш эки миң он тогузунчу жылдары айып пул төлөп акталып чыгыптыр бул боюнча төмөндөгү маалыматтардан көрүүгө болот 2021 жылы эч кандай издөөдө болгон эмес жана башка кылмыш иштери козголбоптур ошон үчүн президент кабыл алган деп жазган эрбол султанбаев